Ишканага деле келип алып бакырып ырдайм анан. Так. Ушу өкмөт иштебейт, өкмөт иштебейт дегенди качан токтотосуңар, билбейм да. Мына өкмөт иштеп эле жатыптыр го. Мына мен паспортствонун начальниги болуп келгениме 3 күндүн жүзү болду. 3 күндөн бери мына кол коюп атам, элдин баары эле паспортду алып атат. Өкмөт бар экен мынакей, жакында паспортто жабай аябай көйгөйлүү маселе чыкты го. Улуту деген жерине улутун жазыш керекпи же жазбаш керекпи деп. Мына өкмөт иштеп аткан экен, оңой эле демократиянын жолу менен чечип койду. Демократический кылып чечти чечкенде дагы. Каалаган адам келип жаздырып кетет, каалаган адам келип жаздырбай кетет. Иштеп атабыз, Кудайга шүкүр, алып атат элдер. Дагы келип алып анан иштебейт, иштебейт. Ооба да, эмнеге? Так, бүгүн деген Чогуу кетебиз эми, кое тургула эми, ооба да. Число канча болуп кетти? Качан чыгасың? Кандай жарым саатта чыгат? 30 секундта чыгам. Эмнеге? Кол койдуруш оңой эле го. Менин атам паспорт столдун начальниги болуп шайланды го, билбейсиңби? Кол койдурам, мындай мындай кылып чыгам. Эмне, туруп тургула, чогуу кетебиз. Ооба. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы, ата? Иштериңиз жакшыбы? Жаңы жумушта кыйналбай атасызбы, ата? Баягы сиз айткан документтерди баардыгын толтуруп келдим да, анан кийин акырына келгенде сиздин колуңуз дагы керек экен бул жергечи. Ошого мындай мындай кол коюп берип койсоңуз, мен балдардан кеч калып атам да, ата. Кандай, кандай? Мындай, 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 мындай. Чык эшикке, эй. Эмнеге, бирөө барбы? Эй, эч ким жок. Бул жер үйбү же мекемеби? Мекеме. Анан эмне үйдө жүргөндө кайра кайра аталайсың? Анан? Жумушта болгондон кийин мен аксакал болом. Аксакал? Эй. Коюңчу, ата, эл уксам эмне дейт, ата, коюңчу. Өзүнүн атасын өзү аксакал деп алып туруп, анан чоң атам уксам эмне дейт, ата? Мен турсам, балам аксакал болуп алыптыр дебейби сизге? Айланайын, эл укса, наоборот, уят. Ата бала келип алып паспорт столду ээлеп алыптыр дебейби анан? Жок, ата, өзүңүз иштей бериң паспорт столду. Кокус мен президент болуп калсам, анда кантет? Ошондо жакшы болот. Жакшы болот дейт нарака. Чык эшикке. Как жанагы кыргыздын жараны катары, жарандык паспорт алып аткан катары келип мамиле кыл мен менен. Уруксат аксакал деп. Бар, чык. Эй, ата. Чык, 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 чык. Ата, неме да, мындай кол коюп берип койсоңуз, кетип калат элем да. Ой, чыкчы, эй. Чык, эй, кандай тарбия көрбөгөн баласың? Чык. Атам тарбия бербесе керек да. Атаң тарбия берген, сен укпаган болушуң керек. Чык. Атам өзү үйгө келсе, тарбия береби? Эй, айланайын, эй, кандай кайым айтышасың, эй, чык, чыкка түшүнбөсөң, чыкчы. Ата, эме, мындай мындай кол коюп. Ой, чык, эй. Сөз милиция чакырыш керек эми? Так. Тааныбай калдым. Бул биринчи маселе. Эртең эле чогуу кеткен. Ата, мен Каныбекмин. Каныбек болсоң, эмне кылайын? Тааныбайм сени. Тааныбайсызбы? Чык. Ушул жерден кире берейинби? Жаман тойгузду го мынау. Жети көчө нар жактан келчи мага десе. Эме. Honor хиттеринин бирин сатып алсаң, 1500 сом кэшбэк берилет. Бөлүп төлөөгө алуу дагы жеткиликтүү. О Store дүкөндөрүнөн же О Маркеттен ал. Кир, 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 кир. Кыч тарак. О, мээң менен куруп кал, эй. Э? Сен эшикти ачканың менен кыйш деп, кайра сыртта калып туруп тарак деп жаап койгонуң менен. Билбейм, эшигиңизди таппай койдум, кыскасы. Таппай койдум. Жанагы ассалому алейкум, ата аксакал. И, мына болот экен го. Валейкум ассалам, ука. Кел. Жанагы документтерди толтуруп келдим, анан кийин кол коюп берип койсоңуз сиз, акырында сиздин колуңуз керек экен да ушул жерге. Керек, керек, текшеребиз. Так, Текшеребиз. ата энеңин документтеринин ксерокопиясы бар экен. Бар. Нике кагазы бул да бар экен. Бар экен. Бар экен. А? Так, өзүңүн күбөлүгүң бар экен. Так, Э. мындай кылабыз. Атың ким сенин? Билесиз го, э. Мен каяктан билейин, эй, атыңды? Эртең менен эле «Патинкеме алып берип кой» дедиңиз го. Патинкеби атың? Каныбек да, эми билесиз го эми. Каныбекпи? Сен документ алып атасың, текшеришим керек да. Каныбек, мына, туура Каныбек экен атың. Фамилияң ким? Эми ашырып бердиңиз да сиз эми, окшош го экөөбүздүкү. Эй, айланайын, эй, кандай баласың сен? Окшоштор көп да, эй. Разыков. Ошентип айтпайсыңбы? Разыков, туура Разыков экен. Так, улутуң ким? Тажик. Тажикпи улутуң? Атам тажик да. Анча деле атаң тажик эмес болуш керек, эй. Жок, атам тажик, апам метис. Апаң метиспи? Мен ошондо татармын да. Татарсыңбы? Нормальный экен. Нормальный татарсыңбы, э? Мен билбейт экенмин. Татармын да. Татар экенсиң да, улуту деген жерине татар деп. Каякта татар, айлана, кыргызмын да, кыргызча сүйлөп атам го. Айланайын, эй, эмне кыйкырасың мага кыргызмын деп? Азыр деген кыргызчаны так сүйлөп кыргыз эместер бар. Кыргызчаны такыр билбеген кыргыздар бар. Ой, кыргызчаны билген кыргыз элемин. Мына өзүңүз мага айткансыз го: «Эй, сен кыргызсың, кыргыз болуп төрөлдүң, кайсыл жерге барбагын мен кыргызмын деп башыңды бийик көтөрүп жүр» деп айткансыз сиз магачы. Менби? Так. Эй, бир ырды мага жаттаткансыз дажечи. Угуп туруңуз, азыр окуп беришим мүмкүн ошол ырды. Мен кыргызмын, мен кыргызмын, урпагымын Манастын, миллиондогон ыр сабында айтылган, из калтырып, дүйнө жүзүн кыдырып, кылымдардын тарых жүгүн артынган, мен кыргызмын, урпагымын Манастын. Рахмат. После пожара. Охо. Молодец. Аябай атаң патриот экен. Жакшы үйрөтүптүр. Анча деле эмес. Так, ошондо улуту деген жерине эмне деп жазайын? Мен азыр Алишер Навоинин ырын окуган жокмун го, э? Мен эми сен кимдин ырын окуганыңды мен каяктан билейин? Эй, кыргыз дедим го, азыр кыргыз деп жазсам. Кыргыз деп жазамынбы? Айланан, кыргыз деп жазасыз да. Болду, ошону эле айтып кой да, кыргыз деп жазасыз деп эле кой, болду. Түшүндүм. Кыргыз деп жазышым үчүн сен өкмөткө 20 000 сом акча беришиң керек да. Билесиңби? Кыргыз болгуң келбей калат го, айланайын. Эми өкмөткө 20 000 сом төлөп кыргыз болуп, коюңчу, мында боло турган нерсени айтсаңыз, кичине. Эмне, 20 000и жок кыргызсыңбы? Эми 20 000 бар го, эми просто атам бербейт да. Атам жаман ичи тар. Өзүң табышың керек да. Эй, эми коюң, эми башка варианттарын карап көрүңүзчү. Ушунча жыл чогуу жашаган адам катары. Эми мындан кийин дагы башка жерде бетме бет келип каларбыз эми. Кийин көрүшкөндө дагы мындай ысык болуп, кичине кең эми адам катары кең. Так, мындай кылайлычы анда. 10 000 сом акча бер. Онча эми эле кыргыз эмес деп жазып берип койбоймунбу анда? Эмне эле болуп калгансыз, айланайын? Эми элестетиң, эми улутуң ким десе, онча эле кыргыз эмесмин. Коюңчу, боло турган нерсени айтсаңыз, онча эле кыргыз эмес. 10 000 сом, онча эле кыргыз эмес. Уккан кулакка деле уят да эми. Онча эле кыргыз. Онча эле. Вообще-то мен ушу мага туура келет экен өзүчү. Онча эле кыргыз эмес, а? Мен ам өзү жокто ойлонуп каламан да, мен кыргызманмы, кыргыз эмесминби депчи. Ошналарыма сурайм, мен кыргызманмы десем, кыргызсан дейт. Гапиңге жооп бере салмысың, лабыз ука дейт. Mana shu gaplarni o'zi mana shu yerda siz bilan o'zi hal qilib olay degandim o'zi, dada. Nima deyapsan, o'g'lim? Э, башты айландырып, ар кандай сөз менен сүйлөй бербечи, эй. Сага кошулуп тилим ээрчип кетип калып атат. Эй, айланайын. Эми мына башка варианттарын карап көрүң, эми 10 000 сом деле азыр. Эми 10 000 сомуң жокпу? Эми өзү 10 000 сом алды, эми оны эми алып алыңыз сиз. Жок болсо, анда Улуту деген жерине эчтеке деп жазып бербейм. Жүрө бер. Улуту жок адам болчу беле? Эй. Иттин деле документи бар го, э. Эми эмне кыл дейсиң, эй, эмне кыл дейсиң? Мынакей, көрдүңбү, өкмөт иштебейт дейсиң. Өкмөт сага окшогон акчасы жокторду эле өзүнчө эсепке алган, эй. Акчасы жокторго, мына, мисалы үчүн, сага 20 000 сом акча берет өкмөт. Мынау Улуту деген жерине «Мен кыргызды тааныбайм» деп жазып берип койбоймунбу? Өкмөт 20 000 мага? 20 000 сага берет. Улуту. Улуту деген жер. Өзү паспорт көп деле кереги жок адамга. Билбейм. Эми бул паспорт права беле, туурабы? Күндө түшүп алып эле көрүнгөнгө көрсөтө бергиде аласың, үйдө турат же шайлоого катышпагандан кийин муну менен. Анда мындай кылбайлыбы? Өкмөт мага 30 000 сом акча төлөп берсин. Улуту деген жерине «Мен кыргызды вообще көргөн эмесмин» деп жазып бербейсизби? Боло берет, боло берет, мейли, сен эмне десең ошол. Акча керек азырчы. Берет дагы. Акча Но керек. мен улуттун көргөн эмесмин. Ал жери көп деле роль ойнобойт да. Жакшы болбоду мына. РСКга алып барам, берет а? РСКга алып барасың, сразу берет. Жакшы болду. Мына ушуну. Эй, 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 бала, бере коесуң. Так, апаң келдиби жумуштан? Ооба. Обедке тамак самак жасадыбы? Жасаган. Айтып кой, апаң мага тамак берип жүрсүнчү, алып келип берип кой. Апам тамакты кылган болсо, атама кылды, аксакал, сизге кылган жок. Эй, айланайын, мен түшүнбөй калдым, балам, сени. Кандай? Түшүнбөй калдым, балам. Балам? Эй. Мен балаңыз болсом, үйдө балаңызмын да, бул жерде мен сизге үкө болом, братан. Эми, айланайын, эй, чуркап барып 200 метр жер, эми чуркап оокат алып келип берип койсоң. Жок, коюң, мен сизди тааныбайт экенмин. Мен сени Сиз менин апама асырлаң, аксакал. Бала, айланайын, эй, мен как балам катары сага мамиле кылып атам. Бирөөнүн баласын балам дегенге кандай оозуңуз бар, аксакал? Эй, мен өзүмдүн эле баламы бала деп атам, эй. Сиздин улутуңуз ким? А? Улутуңуз? Кыргызды, айланайын, эй. Кыргыз эмес. Мен өзүм сени кыргызсың деп тарбиялагам, кыргызча ырларды үйрөткөм. Ади. Оо. Эмне деп? «Мен кыргызмын, урпагымын Манастын» деген мен үйрөткөм аны, эй. Ал ыр андай эмес. Кандай? Мен кыргызман, урпагыман Манастын. Эй, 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 бала, эй. Ушу бир аз честный иштейин десең эле, ушинте калышат. Йо-йо-йо. Здорово, брат Кондрат. Анча деле здорово эмес. Как дела? Жакшы. Че сидим? Бродим, бродим, бродим. Ана эмне, туруп алайынбы? Здесь паспорт стол, да? Кирип келип атканыңда эмне деп жазылып туруптур? Я не читал. «Парк» деп жазып коюп алып туруп акыры. Эй, билбейм, братан. Паспорт стол да. Че, братан, кыйкырбай. Нормально. Паспорт стол. Мага паспорт керек. Чоң атам жөнөттү да. Если что. Чоң атаң жөнөткөн болсо, туура жөнөттүр. Сага паспорт керек, элдин Да, баарына керек, керек. керек. Документиң барбы? Мына бар. Такпы баары? Так. Нак. А, муну мындай турбайбы? Так, документиң текшерип көрөйүк. Так. Улутуң ким? Че? Улутуң ким? Че за улут? Эй, айланайын, эй, чо за улут дейсиңби, эй? Эй, ар бир адамда улут деген болот, эй. Адамда эмес, жаныбарларда деле улут бар. Мына, мисалы үчүн, бульдогду, бульдог. Братан, мага по. Эй, эй, бала. По барабану деп жазып кой. Ай, бола берет, братан. Давай, бол. Сага по барабаны болсо, мага тем более по барабаны. Давай, давай, давай. Come on. Жүрө бер. По барабаны болуп, мынакей. Ме. Рахмат, братан. Иди, пошел. Кафе сафеде, да? Ооба, иди гуляй. Тим эле келип алып. Честно. Так. Ассалому алейкум. Келиңиз, аксакал, келиңиз. Жакшы. Алейкум ассалам. Паспорт столу ушул жерби экен? Ооба, ушул жер, ушул жер. Очередь пи? Очередь эмес, кирип келдиңиз, очерети жок эле. А, бер. Э. Начальник бар бекен? Барбы начальнигиңер? Начальниги мен да, аксакал, мына мен. А, сен? Мен. Тура так. Отоң чалган кетип өлгөн атам. Чалкалай жана мен да дейт. Элге окшоп здоровыйраак болсоң, жаның алгыдай эмес экен, акмак. Ой, эмне болду, аксакал, анчалык настроение болуп? Тыртайгына тааназайын тарамыш. Жаныңан катуураак бирөө жүгүрүп өтүп кетсе, грипп болуп кала турган акыбалың бар экен шамалына. Мен дейт. Балдарды паспорт алып келгиле деп жөнөтсөм, бирөөсү Улуту деген жерине «Мен кыргызды тааныбайм» деп жаздырып барыптыр. Бирөөсү мына жерге, Улуту деген жерге «По барабану» деп жаздырып алыптыр. Ошо барабанын кайрып башыңа кийгизип коем азыр, а. Отаң. Мына ушу Улуту деген жерге «кыргыз» деп жазгандан намыстанып калдыңарбы? Жок, аксакал. Уялып калдыңбы? Жок. Каяктан болосуң сен өзү? Менби? О, Токтогулдан. Токтогулдан дейт, атаң, Токтогулдан дейт. Сенде тууган урук, бир колу коңшу деген барбы? Сени бир кояй кылган, эй, кой айнанайын, бизди уят кылып атасың, кой. Кыргыздын андай жерине шек келтирбе деген адам барбы сенде? Эмне болду, аксакал, анчалык настроение болуп? Мына «кыргыз» деп жазгандан намыстанып калдыңар, уялып калдыңарбы? Ушу сага окшогондор жок кылып атат кыргызды. Таңына азырайын, Улуту деген жерге «кыргыз» деп жазбаш керек, жазыш керек. Бир карандашыңардын учу кетет го ошого. Жок, эми эмне кылыш керек эми, аксакал, айланайын? Мына «кыргыз» деп жазыш кыйын болуп калдыбы сага? Жок, эми мен өзүм ойлоп тапкан жокмун да эми. Ана? Аксакал. Бизде деген өкмөт деген бар да. Кандай? Өкмөт. Эмне болгон өкмөт силерге? Өкмөтүң, өкмөт. Өкмөт. Өкмөт бәде дейт. Кайсы өкмөт? Өкмөт. Биз кайсы өкмөттү кылабыз, айланайын, эй? Өкмөт дейт ата. Эгемендүү болгонубузга 25 жыл болуптур. 25 жылда 29 өкмөт алмашыптыр, акмак атаң. Эми, айланайын аксакал, мен өкмөт. Мынау Бабур театрды тааныганыма 18 жыл болду. 18 жылдан бери эле Мамиржан кароол ушул жерде. Силердин өкмөтүңөр мына ушу Мамиржанчалык иштей албай атабы? Эми билбейм, аксакал, эми өкмөт дегенди биз карабайбыз да эми, аксакал. Өкмөттү деген тиги Жогорку Кеңеш деген бар. Э, кеңешиңиз. Э, аксакал. Кеңешиңе кең. Ошо кеңеш колго жүрүп түшпөй жүрөт ама. Ама ошо кеңеш дегенин колума түшүп калсам, өпкөсүн үзөм ошо кеңештин. Жок, эми мен Кеңеш. билбейм да эми, аксакал. Каякта жүрөт ошо кеңеш деген балаң өзү? Билбейм, аксакал. Эй! Жогорку Кеңеште. Э. Шайлоонун алдына келгенде, добуш алганы келгенде жөн эле, айланайын, колубуздан өпкүдөй болосуңар го. Жөн эле ушундай болот, атаңды тирилтип берем дегенге чейин барат да булар. Аны кылганга болбойт, жок, варианты бар да берет жөн эле. Аерге барып алгандан эле болду. Мындан башка ишиңер жокпу кыла турган? Жок, эми, аксакал, Жогорку Кеңеш деле могул конституциянын жолу менен карап атса керек. Кайсы конституция? Конституция. Конституцияңар жоголуп кетип таппай жүрсөңөр, кайсы конституция? Ксерокопиясы. Бул эмне болгон силердин конституция? Эмне болгон конституция силердики? Силердин конституцияга караганда мектептин расписаниясы туруктуу болуп калды го, айланайын, эй. Чын, эй, мен эс тартканы мектепке барганда бар эле ушу мектептин расписаниясы. Математика, кыргыз тил, кыргыз адабияты, орус тили, орус адабияты. Ошо боюнча эле келе атат мектептин расписаниясы. Силердики түшкө чейин бир конституция, түштөн кийин бир конституция. Референдум өткөрүш керек, конституцияга өзгөртүү киргизиш керек, кокуй деп алдың жүрөгүн кармап калганга чейин жүрөсүңөр. Кокуй референдум өткөрбөш керек, конституцияга өзгөртүү киргизбесек болбойт. Мен мына айтып атам, мына эркекче айтып атам, мына эркекмин мен. Биз оңолобузбу, бир башка мамлекетке окшоп өсүп, өнүгүп, башка мамлекетке окшоп бай мамлекеттин катарына кошулабызбы? Же силердин кимиңер эркек, кимиңер ургач экенин күтүгөр алаңарды түктөп отуралы ошол жерде. Кимиси эркек, кимиси эркек болуп кетти булардын да. Жаз мына жерге. Эми жазсам жазайын, аксакал. Улуту деген жерге чоң кылып жаз. Жазам. Чоң кылып кыргыз деп жазгын. Так. Сен кыргыз болуп жүргөндөн намыстансаң, мен кыргыз экеним менен мен сыймыктанам. Канчасы кыргыз боло албай жүрөт али. Жаз. Эми жазам, аксакал. Кыргыз деп жазышым үчүн 20 000 сом акча беришиңиз керек, аксакал, мага. Канча? 20 000. О, кара башыңы жегиле, э, кара башыңар жегиле, кара башыңарды жеп калгыла. Үйүңөр күйүп кетсе экен, үйүңөр. Именно үйүңөр, ушу бала чакаңар сыртта ойноп атып, сен үйүңдө жатканда күйүп кетсе экен ошол. Тагы ушу кыргыз деп жазганды 20 000ге баалап калгансың. Жана алып келип берди балага. Алып келип берди го жана. Ой, аны көрдүк, алып И. келиптир. 5000 сом жетпейт, ошон үчүн жазбай турабыз. 5000 сом бериңиз, мен сразу жазам. 15 эле миң бекен? 15 000 экен. Жокпу? Жок, бериңиз. Берем, берем, коркпо, берем. Бересизби? Мен үйүмү сатып болсо эми берем. А, бериңиз. Мен үйүмү сатып, үй эмес, кийимимди сатып болсо эми берем ушу. Берсеңиз эле сразу жаза калам. Мен Кыргыз деп. Мен үйү жок көчөдө калсам дагы кыргыз деп жаздырам. Бериңиз, жазам. Мен эки этаж үйдү салып алып, ичинде неудобный болуп, анча деле кыргыз эмес болуп отургандан көрө, мен үйү жок болсо дагы көчөдө зато баш көтөрүп кыргыз болуп жүрөмүн. Бериңиз, аксакал. Жаз. Айттым го, кийимим жок болсо дагы кыргыз деп жаздырам. Мен эчтекем калбай калса, сатып, бар жогун сатып болсо эми, миллиард берип болсо да кыргыз деп жаздырам. Бериңиз, аксакал, мен жазам. Мен көчөдө кычырап кийинип алып, анча деле кыргыз эмес болгондон көрө, көчөдө голый жүрсөм эми, башты көтөрүп даңгал кыргыз болуп жүрөм мен. Мынакей. Жетпей атабы? Жетпей атат. Мә, муну ал, жетпей атса, мә. Мына айттым го мен, мына. Мынакей, мә. Мен айттым го, ушу көчөдө жылаңач калсам дагы кыргыз деп жаздырам. Жаз. Ой, аксакал. Мынакей, жетпеген ошону кошуп кой. Эми ушул чапан менен калпак канча? 1000 сом болот да, эми ашып барса. 4000 жетпей атат дагы. Кандай? 1000 сом. А, калпак 500 сомго баалап калдыңбы? Кепка менен жүрсөң, калпактын белесин билесиңби? Калпак 500 соммуш. А норка тумакты жөн эле норка деп 25 000 алып кийесиң го. Калпак сага 500 сом болуп калдыбы? Ушу калпактын кадыры баркындагы силер кетирип атасыңар, акмактар. Калпакты баняга кийип алышат экен жөн эле. Чын баняда калпакчан жүрөт. Баняга барып калып, парга кирсең, отурат ошол жерде күйөө кошчулар доюлуп, жып жылаңач болуп калпак кийип алышып ошол жерде. Пардан чыгып муздак өтүп калбасын да, калпакты алып көчүгүнө коюп алышат экен аны жөн эле. Ошо өмүрү калпак кийбей жүрүп, мээңе ысык өтүп, суук өткөн үчүн буга башка тийсе мейли, ушу аркага тийбеш керек экен да, калпакты көчүгүнө коюп. Мен ушу жашка келип, ушунча жылдан бери баняда шляпачан жүргөн орусту же топутан жүргөн өзбекти көрө элекмин калып. Баняда черный касса туулган күн өткөрүшөт экен акмактар баняда. Эми барып куданы дагы баняда тоскула эми. Эт бышып калдыр, кудага уча тарталы десе, парга тарт, парга тарт деп ошол жерде отура анан барып. Кудагыйдын кийитин кийгизип калса, душка кир, душка кир деп аркасынан кийитин көтөрүп алып. Күйөө кошчулар бассейнден чыга калса, бирден калпак кийгизип калды ошол жерде тургула. Жаз. Жетпей атат, аксакал, жазам. Жет, ма, жетпесе муну ал, ма. Ма, жетпесе мына. Жетет, болду ушун менен, жетет. Эми Жаз, аксакал. чоң кылып жаз кыргыз деп. Жетпейт. 2000 сомдой акча жетпей атат да дагы. А, бу да же. Жетпейт, жетпейт. Э, ма, эни. Эй, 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 аксакал. Эй, аксакал. Ма. Ма. Мунунун бир жагын сен кийесиң, бир жагын кеңеш кийет, ма. Мен айттым го, Мен кийими жок жылаңач калсам дагы кыргыз деп жаздырам. Жаз. Жаз. Эми, аксакал, жетпей атат да, бир 300 сом. Ал да. 300 сом. Мә. Чынар Курманалиев агабыз. 90 60 90. Келиңиздер, анда эмесе кайрадан эле концертибизди улантып, албетте, Тынар агабызды туулган күнү менен куттуктап келген ушул агабыздын эң жакын инилеринин бири, куудул жана ырчы, алып баруучу тамада, сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен сахнага Канат Шанаевди чакырып алабыз. Рахмат, рахмат. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу күлкү ишкыбаздар! Кудай насип этип, Тынар акебиздин дагы бир күлкү кечесине күбө болуп отурасыздар. Туулган күнү чистый бүгүн экен. Ар жылы ушу туулган күнүн куттуктайт элек. Бунусунда жөн эле келдик, курук болсо дагы. Чапанга уже размерге туура келбей калды да, бул киши чапан жабы берип 39га чыкты. Кудай кааласа, 39га чыкты деп эч ким айтпайт эже. Тынар акени 39га чыкты деп эч ким айтпайт. Бул кишини көргөндөр 39га эмес, 59га же 69га чыкты деп ойлойт да. Бул Тынар акеге бирөө келиптир эми шакирт болуп. «Тынар аке, шакирт болоюн дедим эле», — десем, «Мейли», — дептир. «Мына 1000 сомду 65ке чыккан апам берди, атайын ниет кылып, ушуну алып коет экенсиз», — десе, «Мага шакирт болуш үчүн акчанын кереги жок», — десе, албайтмыш да. Жакшы адам болуп, «Мээңиз алып коюңуз», — десе, «Албайм». «Анда мындай кылайлы, жарым сааттан бери тартышып атабыз, 500 сомун алайын апаң бергениң үчүн. 500 сомун эшикке чык дагы, ким биринчи алдыган чыккан адамга менин атыман берип кой, сооп болот», — десе, «Болуптур», — деп, эшикке чыгып, 500 сомду кармап турса, алдынан бир жакшынакай кыз келатыптыр да. Палакатам ошол маалда келиптир да. «Мә», — дептир, салам паламы жок эле. Ал кыз дагы: «Канча?» «500 сом». «500 сом болбойт, 1000 сом болот», — дейтмиш. Анысы да: «Тынар ака айтты го, 500 сом болот», — десе, «Тынар постоянный клиент, сени биринчи жолу көрүп атам», — дейт. Өзү жокто шыбап алайын эми. Күлкү концертке постоянно ушу көрүнүктүү эле адамдар келет да, постоянно таанып деле каласың эле. Ана дайым ушул жерге чыкканыбызда сиздерди көрөбүз да, местолоруңуздардан бери айрыкча. Анан баракалуу апалар көп келет, көз тийбесин, эжелер, аялдар көбүрөөк. Уулду болгондор барбы жакын арада? Кечээ роддомдо болгон окуя. Бир акебиз роддомго барыптыр да, эми кызды болгон экен же балалуу болгон, иш кылып роддомго барып, кичине ичип алган. Телефон чалса, албайтмыш аялыначы. Роддомдун астына келип алып кыйкырып атат экен. Аялынын аты ошондой экен да. Аялы бечара эми эле төрөгөн, врачтар турба десе болбой, эптеп кроваттарды кармап, айнектин түбүнө келип: «Эмне болду?» «Төрөдүм». «Эмне?» «Кыз төрөдүм». «Дагы кызбы?» «Кыз, бешинчиси кыз, надоел». Жерге отуруп алыптыр талпай. «Дагы кыз, тойгонсуң го, уул төрөсөң өлөсүң, мага да бир туяк калтырып». Жерге отуруп алган экен аялы. Ана күнөө өзүңдө, талпай бизакка көбүрөөк отурсаң, кыз төрөбөй, энең төрөймүн. Анан зактан көрөт, айланайын, кудайдан го, аны эч ким билбейт. Залда өзгөндүктөр барбы? Ай, рахмат. Биякта экен, биякта. Жакында бир клип тарттык эле, «Өзгөндүк кыз» деген, сөзү оны Расул Маматкулов акебизге таандык. Ошону ырдап берейин, себеби убакыт албайм. Биякта дагы бир номер даяр экен. «Өзгөндүк кыз» деген ыр маэстро болсун. Чыдабай кеткендер менин жанымда. Бияка жөнөт. Өзгөн жака биргеликке дедиң, сулуу. Өзгө эмеси сөзүң күтөм дедиң, сулуу. Өзгөн жака биргеликке дедиң, сулуу. Өзгө эмессиз, өзүң күтөм дедиң, сулуу. Эй, ой, ай, өзгөндүк кыз, өзгөчөсүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз, өзгөчөсүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз, өрттөдүңүз, ай, өрттөдүңүз. Майда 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 өрүлгөн чачтарыңдан, чие тартып осмо койгон каштарыңдан, майда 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 өрүлгөн чачтарыңдан, чие тартып осмо койгон каштарыңдан. Эй, ой, ай, өзгөндүк кыз, өзгөчөсүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз, өзгөчөсүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз, өрттөдүңүз, ай, өрттөдүңүз. Өзгөн күрүч ашың дамдап келем дедиң, өзгөн суусу көк чайынан кое келгин. Өзгөн күрүч ашың дамдап келем дедиң, өзгөн суусу көк чайынан кое келгин. Эй, ой, ай, өзгөндүк кыз, өзгөчөсүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз. Өзгөндүк кыз, өзгөчөсүз, өзгөндүк кыз, жүрөгүмдү өрттөдүңүз, өрттөдүңүз, ай, өрттөдүңүз. Рахмат. Өмүрүңүз.